Соңку 2 жылдан бери иш башкармалыктын иши илгерилеп, кадыры артууда. Буга элдин жана өлкө жетекчилигинин берген баасы жана ишеними анык далил болууда. Ведомстволук мекемелердин башкаруу системасын, финансылык натыйжалуулугун жакшыртуу жана көзөмөлдү күчөтүү максаты менен соңку 2 жылда башкармалыктын балансына 11 мамлекеттик ишкана өткөрүлүп берилди. Өз карамагына алган соң президенттин иш башкармасы бул объектилердин имараттарын оңдоп, материалдык техникалык базасын жана инфратүзүмүн жакшыртууга жетишти. Жыйынтык жана өнүгүү бар. Муну сандар жана фактылар тастыктайт. Буга байланыштуу президенттин иш башкармасынын ведомстволук уюмдарынын саны дагы кыйла көбөйдү. Алсак 2019 жылдын аягында карамагында 18 ведомстволук мекеме болсо, 2023 жылдын аягында ведомстволук мекемелердин саны 29ду түздү. Иш башкармалыктын карамагына өтүп, ийгилик жараткан ири ишканалар. Узак жылдар бою эч кандай оңдоо иштери жүрбөй, конары учкан теплые ключи дарылоо, ден соолукту чыңдоо комплекси кайрадан жаңыланды. Иш башкармалыкка өткөн объектте 6 айдын ичинде канализация түтүкчөлөрү тазаланып, коттедждер оңдолуп, эмеректери, электр жабдуулары жана сантехникасы жаңыланып, радон суулары үчүн ылайыкташтырылды. Санаторийдин ички жолдору асфальтталып, куураган бак-дарактардын ордуна арча, Тяньшань карагайы жана гүлдөр отургузулган. Андан сырткары 100 орундуу ресторан, бассейн жана дарылоо бөлмөлөрү жаңыланды. Ушул тапта комплексте жергиликтүү жана чет элдик конокторду тосуп алууга бардык шарттар түзүлгөн. Жыргалаң санаторийи профсоюздар федерациясынын кароосунда туруп, каржылык колдоонун жоктугунан акыркы жылдары каралбай калган. 2023 жылы гана президенттин иш башкармасынын карамагына өтүп, өлкө башчысынын жеке көзөмөлү астында 150 миллион сомго капиталдык ремонт жана курулуш иштери жүрдү. Жаратылыштын койнунда кыдырата тизилген 37 коттедж, көп кабаттуу 4 корпус быйыл жаңы курулду. Заманбап жылуу бөлмөлөргө Жыргалаңдын касиеттүү ысык суусу киргизилип, керектүү эмеректер коюлуп, толук жабдылган. Жакшы шарттар менен камсыздалган санаторийде бааларда калктын капчыгына ылайыкталган.